Болот беле? Ошон үчүн эркек кишилер, үйлөргө жатпайлы, бир туугандар, үйлөргө жатпайлы. Экинчи нерсе, үйдө берекесиздикти чакыра турган дагы бир нерсе, бул аялдарга мына камералар тартылып, азыр канча бир адам көрсүн деп атабыз. Аялдарда бар, иншалла. Аял киши үйгө башчы болом десе, эркектен талашып, кожоюнсуз бир нерсени кылам, мен үйдөгү вопросту мен решать этем, мен ушундай баардыгын чечем деп, ушинтип жулунуп калганда аял, ошол үйдөн береке качат, урматтуу бир тууган. Аял киши, аялсыңбы, туура үйүңдөгү ишиңди кыл, кожоюнуңа баш ий, эркек кишиден бир ступенька ылдый болуп кой, эч нерсе болбойт, урматтуу бир тууган. Мындан береке табасың, Аллага жакындайсың, үйүңдө береке болот, балдарыңдын бактысына себеп болосуң. Ошон үчүн эркек, аял үй бүлөнү сактайлы десек, өз укуктарын жакшылап билсин. Анан, урматтуу бир туугандар, бизде ушундай нерсе бар: эч убакытта, бир туугандар, аялдарга зулумдук кылбайлы. Пайгамбарыбызды эгер ээчий турган болсок, пайгамбарыбызды мен сүйөм, пайгамбарды мен ээчийм десек, пайгамбарыбыз бир да жолу колун аялга көтөргөн эмес өмүрүндө, урматтуу бир тууган. Бул сүннөт, бул нерселер. Эгер ошол нерселерди кылалы. Азыркы кезде бирөөнүн чырактай, мончоктой болгон кыздарын алып алып, кээ бир заалымдар аракка тоюп алып, ошентип туруп талкалап, башы көзүн жарып, өлүмгө чейин алып барып коюп аткандар бар. Кудайдан корколу, урматтуу бир туугандар, бири бирибизге жакшы мамиле кылалы. Ошо аялдарга да, эркектерге да айтарыбыз, эки жакта тең ошондой каталыктар болуп атабы, өзүбүздүн укуктарыбызды билип, каталыктарыбызды оңдойлу. Ар бир үй бүлөдө ынтымак болсун. Кудайым эл жерибизге тынччылык берсин. Алла Таалам бир да кишинин баласы ажырашып, турмушу талкаланбасын. Алла Таалам баласынын ушундай кайгырганын, ушундай кыжаалатка батканын, кызынын кыжаалатка батканын бир дагы атага, бир дагы энеге көрсөтпөсүн. Аллах Субханала Таала дубаларыбызды кабыл кылып, эки дүйнөнүн бактысын берсин.